Ассалам алейкум, Авто KG каналынын көрүүчүлөр, катталуучулары! Бүгүн 12 март 2023 жыл. Азыр биз Мерседес сапог жагына келдик. Сиздерге сапогторду тартып көрсөтөбүз, туугандар. Мынакей, астта турган сапогдон баштай беребиз. Кыргызстан номери, маалымат кагазы Мерседес 410 дейт, 1994 жылкы, механика, үч куб, 700 000 сурап жаткан экен. 508 98 88 00 дейт телефон номери. Эси дагы ичинде, дубль кабина да бул, дубль кабина Мерседес сапог, двускат. Мынакей, борт дагы үстүнө кошулган экен дополнительный, мал ташыганы. Азыр ээсинен сурап көрөбүз. Ассалам алейкум, байке, кандайсыз? Баасы канча, байке? 700 деп жазып. 700 деп атабыз да. Дагы чөзүп. Нормально клиенттер болсо, серьезно түшүп беребиз. Дагы түшүп берем дейт, алам дегендер болсо. Абалы кандай бунун? Рамасы асылган, абал жакшы. Абал жакшы, э? Жасалбайт, баардыгы жасалган. Баардыгы жакшы, э? Дагы түшүп берем дейт 700 000ден. Номерине чаласыздар. Мынакей, үстүнө дагы борт кошулган, мал ташып жүргөн экен. Мынакей, дагы Мерседес сапог, Кыргызстан номери, маалымат кагаз сапог, 2.9 мусо дейт. Рама газ дейт, 553 дейт, газ 53 экен, двускат, баары жакшы, 650 000 дейт. 508 71 73 75, көрүп турасыздар номерин. Ээси ичинде уктап жаткан экен, эми ойготпой эле коелу. Двускат, үч месталуу, борту кыскараак, борту 3 метр чыгат, фаркоп бар, рама газ 53 экен. Номерине чаласыздар. Дагы бир сапог, Кыргызстан номери, маалымат кагазы мерс, год выпуск 92 жылкы экен, механика, пятиступка дейт, объем үч, 7,8 расход, мусо дейт. Азыр ээсинен сурайлы. 507 73 75 74 дейт, 230 000 дейт, 230 000 сурап жаткан экен. Дубль кабина да, односкат, 230 000 сурап жатат. Номерине чаласыздар. Дагы бир сапог, мынакей, Кыргызстан номери, сапог Мерседес 60, 1993 жылкы, объем 2.9, 530 000 сом сурап жаткан экен. 705 88 25 28 дейт. Ошол эле 530 000ге сатам дейт. Двускат, дөңгөлөктөрү уже алмаштыра тургандай абалга келип калган экен. Борт мынакей, өзүңүздөр эми көрүп турасыздар, пол асты ушундай, пол бортун көрүп турасыздар. Үч месталуу экен да, үч месталуу, 4 метрдей чыгып калат борттун узундугу. Мынакей, рамасын көрүп турасыздар, рамасы родной дейт ээси, абалы жакшы дейт. Телефон номерине чалып дагы сурайсыздар. Мына дагы бир сапог Мерседес, Кыргызстан номери, маалымат кагазы мерс, 1986 жылкы, үч мусо экен, рама 52 дейт, 350 000 сом болушу керек да. 502 29 29 97 экен, 350 000. Мынакей, односкат, бортовой, үч месталуу экен, односкат. Мынакей, борттун ичи, Кыргызстан номери, односкат, 350 000 дейт. Мына дагы бир сапог, маалымат кагазын бир карап өтөлү. Маалымат кагазы объем эки үч дейт, 380 000 сом сурап жатат. 554 49 46 46 экен телефон номери. Односкат да бул, односкат. Мынакей, асты жактары. Ассалам алейкум. Баасы канча, байке, болор баасы? 350. Канча? 350, э, болор баасы. Мындай баары жайында да, иштейт да. Номерине чаласыздар. Дагы бир сапог, Кыргызстан номери. Маалымат кагазы Мерс сапог, 1986 жылкы, механик 2.4, төрт ступка, коробка обмен, жеңил машина дейт. 250 000 дейт. 706 642 764 дейт. Баарын жасап чыктым дейт базарга. Ээси да жанында. Односкат борт, борттун узундугу бир 2,5 метр чыгат. 280, э? Фаркоп бар. Ээсинин номерине чаласыздар, номерин айтып өттүм. Дагы кызыксаңыздар, сурайсыздар.